Калктын президенти. Мына эки торпоктун соодасы кызып атат. Мына чоң кунажын дагы кармап бол талаш, эки боюнда экөө талаш. Буга канча? 51 миң. Буга 71, буга 51 берди экен. Кичинекей чоң соода болуп атат Өзгөн базарында. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүнүн катталуучулары. Туугандар, бүгүн 26-теке, кыргызча аталышы июль болуп калат, теке айы. Буюрса, 2026. Өзгөн мал базарындабыз. Буюрса, сатып алынган, андан кийин ушул жерде сааный, ургачы торпокторду баарын четинен көрсөтөбүз. Кунажындарды колдоо иретинде бири бирден лайктан басып туруңуздар, 1000 лайктан ашырып жиберели. Болгону бир эле секунд убактыңыздар кетет. Бул бир лайктан былчытып былчытып басып коюңуздар, акырындан көрсөтөбүз. Бул 51ге берилбейт азыр эми. Мына соодасы кызып атат, берилбей атат мына. Болду, канча? Кол талаш болуп атат. Эки торпок тап келди, эки адам сурап атат. Мен кармабайм, сен кармай болуп атат. Мына наркы кач. Экөөнү соода кылып атат, берилбей атат бирок. Оюңуздарды комментарий жазып коюңуздар, кандай баа болуп атат. Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып, кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан келет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. Мынан акырында бул жактан дагы көрсөтөбүз. Мына топол сындуу. 5 сом кошуп берип атамын мен. Болбосо. Мына топол мына. 5 сом кошуп берип атамынбы? Канча берип коесуз, айчтан? 67. 67,5 берилип атат экен, берилбей экен. Мына мына топол. Торпок канча экен? 35ке мурду. 35. Ургач, а? Канча беришти? Азыр эле келди. Жаңы эле келди. 35 дедиңиз, а? 35 кеми бар экен дейт кичинекей торпокту. И бул канча дейт экен? Десеңиз? Арзан, арзан. Канчадан бул экөө? Ургачылар, а? Ургачылар 45тен кемдери бар дейт мына экөөнүн. Мына канча экен чоңу? 55 кеми бар. Канча беришти? Бере элек дейт. Мына чоң торпок экен, ургачы. Бере элек дейт. Базар сурай элек дейт. Мына ургачы канча экен? Алдыңызбы? Канча болду, ака? 26, 26 миң сомго мына кичинекей ургач торпок. Сүт эми торпок десек да болот эми. 26 болду. 30 30. Торпоктор көрөт. Мына экөө канчадан экен, аба? 65тен? Эркектерби? Эркек торпоктор экен, 65тен дейт булар. Башкадан көрөбүз. Торпок канча экен шу? 50 миң. 50 миң сом ургачы. Канча беришти? 40 берип атат, 50 берди дейт. Торпок болду окшойт. Дың го. Канча бердиңиз, ака? 37. Айтылышыча? 48 деп тилде 37 деп. Дың кылып багып коюптур. Кичинекей болсо дагычы. Канча десем, бир укпап. Кайсы бирин көрдүңүз, ака, же общий леби? Жок, мынаны сурап атам. Канча бердиңиз? Берилет. Берелек. Берилет. Энесинен жаңы эле 55тен эле кем бар деп. 55тен кеми бар дептир. Энесинен бир жума болду деп бөлдүм депсиз. Ушуну айттыңыз, а? Бөлдүм дейт мына. Бир жумадай болду дейт мына. 55 кеми бар дейт. Кичинекей торпок канча экен, ака? 40 миң сом. Ургачы, а? Канча беришти? Сурай элек дейт. 40 миң сом деп атам дейт. Үстөн торпоктор келип калыптыр го могул жерге. Канчадан, ака, булар? 45. Тегизби? Мынаны 2 50. 50. Бул 50, калган 45тен, а? Ургачы барбы? Баардыгы ургачы. Мына кичинекейлери ошол 45тен, 45тен, мынанысы 50 миң сом дейт мына. Тартып койдум уже 50 миң деди. Канча экен бул? 30, ургачы. Канча беришти? 22 берип атат. 22 берип атат, мына кишиге үстөн торпогу берилбей дейт. Мына моюн эме кылып да. Буралы. Ассалому алейкум. Канча экен бул? 56,5га алдым. 56,5 алдым да. 56,5ге алындым дейт мына куначында. Көрүңүздөр. Жакшы. Торпок экен, а? Канча экен бул, аба? Акчасы канча? Акчасы 100. 100 000 сом. Бул баягы голштинден окшойт. Голштинден дейт мына. Өңүчү дагы бөлөк, бирок мына голштинден дейт мына. Жакшы. 1 жаш болду. 1 жаш болуп калды. 1 жаш болуп калды. 1 жаш, 1 жаш ровно болду дейт мына. Бирок бул өзүнүн баасында бөлөк болот эле. Уялы бөлөк, сал базарга чыгып алды. Негизи баягы ажабам постоянно ушундай порода уйларды кармайт, анан эми ошонун торпокторун алып келиптир да, анан 1 жыл болупту дейт туулганыначы. Азыр эми ошо 100 000 Мен базар басы. 100 000 деп атат. 100 деп атат экен. 85ке бербей кой. 85ке бербедим дейт. Галстук дейт. Өзү торпогунда өзү 100 000 наракка келет да. Энеси ошол галстук уйларды кармайт да, мен билгенден ажабамчы. Кайсы биринчиде алдыңыз, аба? Шуяк. Канчадан бердиңиз? Адам тартылбайт. 57ден бердим. 53. Жок. 57,5дан бердим. 57,5дан берип койдум дейт экен. Берилбейт экен. Соода болуп атат экен. Кунажындар. Шуну бүткүчө тартып турчу ушуларды. Мына жерде сатылгандарынан көрөлү. Алындыбы? Канча болду? 53 400? 74 000 дейт. 74 000ге кетиптир мына. Соодаңдар берсин. Канча чоң? Соода болуп аткан жерлерин ушундай көрө беребиз. Канча берип атсың? Канча болду? Канча бердиңиз? 70 500. 70 500гө мына ушуну соода кылып келип берилди. 70 500. Мына кызыл болуп атабы соода, ака? Ушул болуп атабы? Жок. Башкабы? Башка соода болуп атат. Соода болуп атат, башка. Эки теңби? Эки тең 120данбы? 120 000 сомдон дейт. Мына менен мына 120дан дейт. 100дөн коюп бер деп эме атат, болбой калат дейт. Канча экен семиздер, аба? 100 000ден мына кунажындар. Эки киши болуп калды булар? Эки киши болуп калды. Эки киши болуп калды. 100 000ден кемдери бар дейт. Сураштыбы базар? Канчадан берди? 85. 85тен берди, бербедиңиз. 85тен сурады, бербеди дейт. Канча берди? Канча? Кеткенде баспай калат болчу. Канча беришти, ака? 90 000, 90 000. 90 000 берип атасызбы, ака? 90 000 берди. Айтылышычы? 110 деп атам. 110 деп айтылышы болуптур, 90 000. Болбоду, ака, сатпайсызбы? Болбойт. Болбой калат дейт. Болбой калат дейт. Эме ушундай базар. Мына семиздер канчадан экен, аба? 140. 140 000 сом. Наркысычы? 140. Бул деле 140. Канча тууган уйлар, ака бул? Үчтү тууган, бул түбөлө кунажын дейт. Ошол семиз экен. Эттери бар. Базар сурадыбы, ака? Канчадан беришти? 134 берди мынага. Мынага? Мына чоңуна 134 берди бир. 130 берди. Мындан соң 130 берди, берилбеди дейт. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына сатылган окшойт. Канча болуптур, ака, ушул? Башкабы? Нарыкка байланып калды дейт. Кайсысын айтты билбейм, бирок. Байлап коюптур соң. Кунажындар канча экен уйлар? 25тен. 125тен. Тууган канча тууган уйлар? Точно билбейм дейт. Качан тууган? 125тен дейт. Акырында эми жактан. Канча экен бул? Акчасы? 130 000 сом. Качан тууган уй? 5 тууган уй дейт. Мына 130 000 сом деп атат экен. Мына көттөнчү, соода болуп атабы, эмне болуп атат? Булар бөлөк экен, а? Өтүп кетели. Семиздерден көрөлүчү. Канчада экен, ака, бул уйлар? Канчадан бердиң берең? 120дан. 120дан. Канча тууган уйлар? Түбөлөк кунажындар дейт эми уйлар мына. 120 000ден дейт. Каптандан да көрсөтүп коеюн. Азыр эми акырындан сан уйлар тарапка өтүп, сан уйларды көрсөтөбүз андары. Лайктан басып турабыз. Мына ушул сан уй 137 000 сомго алынып тур, туугандар, мына. Торпогу ургачыбы? Ургач торпогу менен алынды. 137 000 сомго кетти. Оюңуздарды комментарий жазып коюңуздар, кандай баа болду. 137ге кетти. 150 deyapmiz. 150 000, 250, а? 350. А, 350. Торпогу эркек экен. Канчанчы торпогу бул, ака? Канчанчы торпогу? Бешинчи мекен, алтынчы. Бешинчи же алтынчы торпогу дейт. Уй чоң экен бирок. 350 000, эркек торпогу менен. Сүтү кандай, ака? Сүтү? 15 литр сүтү бар. Машалла. Чоң экен бирок. 350 000 сом, чоң торпогу менен. Канча, ака, бул? 250. Мынау торпогу энесин эмире жүргөнбү? Дыңк, машалла, көз тийбесин. Эркек торпок экен, а? Эркек. Багып эмген дейт. Уйду көрүңүздөр. Жендерин дагы. Канча сүтү бар, ака? 8 аяп. Торпогунан сырткары 8 литр сүт берип атат дейт. Канча тууган? Үчүнчү бала. Үчүнчү торпогу дейт. Жайлоодон келди дейт. Машалла. Канча деди? 250 000 сом дейт. Жантай. Сатылдыбы, ака? Ооба. Канча болду? Калдың. 45. 145 000 сомго торпогу ургач экен, а? Айтыптыбы? Байтыбы? Ай, молодец. Ама жайлайсың да. Мынау сан уй алынып тур Өзгөн базарынан. 144 болду, а? 144 деди, а? 145ке түштү дейт мына. Экинчи баласы. Торпогу ургачы. 8 литр сүтү бар. 220 сиз берип атасызбы, сатасызбы? Жок, мен берип атам 220. 220 000 бер деп, бер, 220 000ге бер деп сурап атам дейт, берилбейт. Мынау чоң экен. Торпогун көрүңүздөр. Торпогу эркек экен, мына. Торпогу өзү бөлөк го, жаныбар, а? Мына арка коробканы карагыла. Кичинекей болсо дагы дың кылып багып койду, машалла, көз тийбесин, сонун. Мына уй 220 000ге соода болуп атат, берилбей атат. Сан уйду. Айтылышы канча, ака? 25 берипти. 300 кем бар. 300 кем бар деп, 220 000 сомго соода болуп атат экен мына. Берилбейт. Сан уй. 200. 200, торпогу ургачы. Канчанчы торпогу бул? Үчүнчү торпогу. Машалла, мына. Сүтүчү? 9 литр сүтү бар дейт. Торпогу ургач экен мына. Машалла. Базар сурадыбы? 85 чыгып атат. 185ке сурады, берилбеди. Берилбеди. 185 кылды, берилбедик дейт мына. Жакшы. Соодаңарды берсин. Мына жерде эми бакы сүт уйларды дегендерге мына. Машу сүт уйду бериңиздер. Акчасы канча экен, ака? 250. 250, торпогу эркек. Канчанчы торпогу бул? Төртүнчү. Төртүнчү торпогу. Сүтү кандай? А? 15 литр бар. 15 литр сүтү бар дейт. Мына жеңдери караңыздар, жеңдери жакшы. Торпогу ургачы дейт, мына көрүңүздөр. Бул мына торпогу, ака? Канча бул? 260. Мына энеси менен, а? 260 000, торпогу өзү эле мына ургачы. Порода кандай? Баласы. Шибит бол. Чисто. Энеси симментал экен мына. Бул баягы эми пистолеттен же бука, пистолеттен качканбы же бука койлу? Пистолет, а? А, бука коюлган. Таза ошо шибит бука коюлуп туулган экен, мына караңыздар. Негизи өңү түсү эле бир айтып турат да. 350 барбы? 260. 260 депти мына. Торпогу сүтү кандай? Торпога торпок эме дейт. Ошо торпогу өзгөчө чоңоюптур да. Мына шибис караңыздар, аркаларына көрсөтүп коеюн. Эми баягы жакшы уй болгон дегендерге мына. Каерде болот? Сузакта болот. Сузакта. Номер айтып коесуң. 559 99 99 54. WhatsApp бар, а? Ооба, WhatsApp прямо. 260 000 дейт. Шибистин эми дагы 1 жаштан өткөндөн кийин бул дагы чоңоет дагы, торпок өзү эле бир эле барат. А, 3 ай боло элекпи? 3 ай боло элек дейт торпогучу. Бул мени уже кээ бир 1 жаштай бар да биздин торпоктардычы. 3 ай боло элек дейт. Биздин баягы 1 жылдык торпоктой эле бар экен жаныбар. Ушундай, туугандар, каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Өзгөн базарында соода ушундай болуп атат. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.